Жаңы салынып жаткан Силквей базарынан, Силквей торговый комплексинен салыштырмалуу арзан баада 21 квадрат метр болгон место сатылат, туугандар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. Инстаграмдан көрүп аткандар болсо, описанияда ээсинин номери жазылып турат. Базардын жайгашкан жери, туугандар, Объездной жана Алматинка көчөнүн кесилишинин чыгыш эле тарабында жайгашкан. Көпчүлүгүңүздөр эле бул жерди көрсөңүздөр керек, туугандар. Мынакей, бул көчө тарабы. Биздин бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу место мына могу жерде жайгашыптыр, туугандар. Могу жерде азыр барып да көргөзсөм. Анан жакын аралыкта бул жер, туугандар, Дордой сыяктуу чоң базарлардын бири, бирок заманбап ички тарабында эмелери менен, кондиционер, ушундай кышкы жылытуу системалары баары болот экен, туугандар. Ушундай чоң заманбап базар болот экен. Дагы эмне маалымат? Эми калган маалыматты, туугандар, барып берейин бир чекеден сиздерге. Мынакей, туугандар, бул парковкасы кенен экен. Бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу место мынакей базардын эң батыш бурчунда, бул жактагы ряддын кире беришиндеги биринчи эле место болуп калат экен, туугандар. Мынакей, туугандар, бул рядтан кирсеңиздер эле катардагы биринчи место болуп калат экен, биринчи эле место. Анан коридорлору, мындан сырткарыда толтура мондай местолор бар. Жакынкы 1-2 айдын арасында ачылат дейт бул жактагы базар, туугандар. Анан коридорлорунда деле кышкы жана жайкы кондиционер орнотулат экен, вытяжкалар. Мынакей, бул 21 квадрат метр болгон местонун көрүнүшү. Бул тараптан келген кишиге дагы биринчи болуп сиздердин местоңуздар, ким алса, ошол сиздердин местоңуздар көрүнөт, туугандар. Так, анан салыштырмалуу бул жердеги местолорго караганда арзаныраак коюп атыптыр. Квадрат метри 21 квадрат, баасы бир квадраты 1,5 миң доллардан. Ээсинин номери 0509 57 44 44, 0509 57 44 44. Туугандар, лайктан басыңыздар. Ушундай место издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар. Анан базар боюнча айтсак, мынакей, туугандар, могу жакта башка бөлүктөрү деле уже бүтүп калыптыр. Чоң чоң брендтер деле местолорду сатып алып аткан учур экен, туугандар. Мынакей, бул ички тарабы. Чоң чоң брендтер деле бул жактан уже местолорду сатып алып аткан учур экен.